Bu Talas rayonunun Aral aylındagı Andaş kanalı, anın uzunluğu 14 kilometrede tüzüp 714 hektar aydo ayantı sugarılat. Uçurda bu kanalga iri remont jürgüzülüp betondogo dayardık işter jürüydü. Anткени 7 kilometre beton dolgon bolso 7 kilometre jer abalındagı kanal bolgon. Uzunluğu 14 kilometre, bunun 7 kilometre beton menen kınalgan kanal, 7 kilometre bolso jer abalındagı kanal. Azı şul бетондоо жумуштары башталат буйруса. Бул каналдын астында 714 гектар жер аянты бар, суугат аянты. Бетондоло турган участок тоолуу жерде жайгашкандыктан кичине тоскоолдуктар болот. Ага карабастан жумуштар жүрүп атат. Буйруса ошол ошол бетондолгон участокко чейинки жерлерге суу бергенге дайынбыз. Ушул эле Арал айыл аймагында суу топтолуучу көлмө тазаланууда. Мындан тышкары узундугу 14 километрде түзгөн ички каналдарды тазалоо боюнча иштер жүрүүдө. Жалпысынан Арал аймагындагы ирригация тармагына өздүк бюджеттен 100 000 сом жана Талас өнүктүрүү фондусу тарабынан 125 000 сом бөлүнгөн. Терек сайынан түшкөн суу топтоочу атайын БСРде турабыз. Бүгүнкү күндө жартысы толуп калган, ошону бир сыйра тазалап бүттүк. Кудай буйруса атайын Талас районунун өнүктүрүү фондунун жардам менен ошол жактан ар бир айыл өкмөткө деп 125 000 сомдон ошо ирригация системасына акча каралган. Ошол акчанын негизинде БСР тазаланып, андан БСРден чыккан жалпы 7 километр лотогубуз бар. Ошол лотокторду, эскилиги жеткен лотокторду алмаштырып, баягы суу коюп берген жерлерин баарын цементтеп, ошол иштерди жүргүзүп атабыз, кудай буйруса. 15 апрелге бүтүп, дыйкандарга суу беребиз деп азыр планда атабыз. Атайын шлюстар коюла турган жерлер бар, шлюстарды коюп атабыз. Жумуш жакшы жүрүп атат, кудай буйруса. Талас районунун акими Нургазы Нармырзаев райондо жүргүзүлүп жаткан ири жана ички каналдардын ремонт иштеринен кабар алып, эртелетип бүтүрүү зарылчылыгын билдирди. Район боюнча ирригация тармагына быйыл Талас районунун өнүктүрүү фондусунан 7 миллион сом бөлүнгөн. Бул дыйкандарыбызга сууну үзгүлтүксүз камсыз кылып берүү максатында ушул райондук өнүктүрүү фонду тарабынан 7 миллион сомдук акча каражаты бөлүнүп берилип, бүгүнкү күндө 4 БСРде кызуу жумуштар кызуу жүрүп атат. Андан сырткары ар бир айыл өкмөттөрдө, айыл аймактарда негизинен ушул ирригация тармагында негизги орчундуу деп эсептелген ушул ар каналдарга биз азыр барып жеринен көрүп, райондук суу чарба башкармалыгынын адистери менен барып жеринде көрүп, анан кийин бир тыянак чыгарып ошол орчундуу деп эсептелген жерлерге дагы ошо акча каражатын бөлүп берүү боюнча маселелерди карап атабыз. Быйыл айыл чарба тармагына өзгөчө көңүл бурулуп, ирригация тармагына мамлекет тарабынан ири суммадагы каражат бөлүнгөн. Иният Эргешова, Кайнар Ормонов, ЛТР Талас облусу.